Сиздер Машина Kg каналын көрүп жатасыздар. Бул видеобуз, мына, байкап турганыңыздардай, биринчи жарымында Дэу Тико унааларын камтыйт, экинчи жарымында болсо Дэу Лабо жана арасынан Дэу Дамастарды да тартканга аракет жасайбыз. Бүгүн 4-апрель 2021-жыл. Могу Тикодон баштай берели. Салам алейкум, канча деп атасыздар? 140 кеми бар. 140 000 кеми бар. Коробка механика, 1999-жылы чыгарылган. Лонжерон, стойкалар жакшыбы? Стойкалар жакшы дейт. Ону актен. Так, мына көрсөтөйүн. Салонду көрсөтөлү. Салону деле жакшы сакталган экен. Тико жылы канча? 96. 1996. Механикабы? Механика. Механика экен. Баасы канча болуп атат? 110 000. 110 000 сом. Телефон номери? 0556. 0556. 56. 56. 0777. 07 77. Лонжерон, стойкалар завод дейт. Ушунун жанында дагы бир кызыл Тико турат, көрсөтөлү. 1998, коробка автомат, 110 000 сом. Салону так, бул жак капталына көрсөтөйүн. Тико 1997, коробка механика, 130 000 сом деп атат. Лонжерон, стойкалар жакшы болуш керек, а? Жакшы абалда дейт. Так, салонун көрсөтүп коелу. Таза ичи, стойкалар да таза. Мотор привозной. Мотор привозной, басылган окшойт. Тико 1997, коробка автомат, 130 000 сом. Тикону канча деп атат экен? 120. 120 000. Мынакей, кардарлар келип текшерип атышат экен. Бул жагында мына Матиздин отургучтары коюлган экен, кожаный. Бир болсо ушул унаа дагы сатылып кетиши мүмкүн. 1996. Тиколор чындыгында аябай эле көп чыгыптыр. Мына байкасаңыздар, узун катар менен эки катар, эки тараптан тең кеткен. Так, бул жакта могу Тикону көрсөтөйлү. 1998, коробка механика. Так. Баасы канча болуп атат экен? 100 кеми бар. 100 000 кеми бар дейт. 100 000 кеми бар. Тико жылы канча? 1996, жылдын акырында чыккан деп атат ээси. 150 000 сом баасы. Лонжерон бүтүн дейт. Мына салону 150 000. Карбюратор yangi bosganman. Akkumulyator yangi. Radiator yangi. Buyoqdan Жаңылап коюпсуз да баардыгын тең. Проблема жок. Өзүм минаман деп кылдым, мен башка машина алдым. А, болуптур. Телефон номериңизди айта кетиң. Кардарлар чыгып калышы мүмкүн, сизге звонок кылып. 53 билер. 553. 057. 0 канча? 0. 057, а? 850. 850 экен. Эгер ушул Тикого кызыксаңыздар, ушу айтылган номерге чалыңыздар. Так, бул жакта Тикону канча деп атасыңар? 120 000. 1996, коробка механика. Салону бирок жакшы. Азыр эле көрүнөт. Тико 1996, коробка механика. 70 000 сом деп атат айтылыш баасы. Ээсинин байланыш номери 550 00 12 20. Жана ушул адамга караштуу дагы бир ак Тико. Бул канча болуп атат? 75. 75 000 сом. 1997. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушул Тико менен жыйынтыктай беребиз, дагы Лабо катар жака өтө берели. 1996, 80 000 сом. Коробкасын азыр көрөп беребиз. Механика экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Лабо катар жака келдим. Эми ушул жактан баштай берели. Биринчи маани берип кетейин. Мынакей, Лабо катары уже мындай мурда апталарга салыштырмалуу кыйла эле толуп калыптыр. Көп эле чыгыптыр деген бул белгиси. Могу силерде эмеспи? Муну ачык турат, бирок ээси жанында жок. Могу Дамасты көрсөтүп кое берели. Дамастар да алдыбыздан сейрек кездешип калышы мүмкүн. 170ке берилбедиби? Так, бул Дамастын жанында ээси жок экен. Могу Лабого кайрылалы, 2000-жылы чыгарылган, 180 000 сом. Бензин болуш керек. Нарашка бар. Дэу Дамас 1. 1998, 150 000 сом деп атат. Дамас 1, 1999, 190 000 сом. Бул жүргүнчү ташуучу экен. Так. Лабо, нарашка бар. Бензин экен, а? 1999, 300 000 сом деп атат. Тиникелерин жаңы эле алмаштырган экен мынакей. Салону. Заводской өзү газ болгон экен. Бензинге которуптур. Канча деп атасың? 260 000. 2001-жылы чыгарылган, бензин. Лабо дегеним. Нарашка бар, мына борттун ичинде жыйылып турат. 250 000 сом кеми бар дейт. 1997, бензин. Лабо свежий перегон, 3-4 ай болуп калды дейт алып келгенибизге. Заводской каркасный тентте, 2015, газ. 430 000 деп атасыздарбы? 420. 420 000 экен. 420 000 сом. Отургучу кожа эмес экен, а? Велюр экен. Салонда көрсөтүп кое берели, свежий перегондорду. Пробеги канча болуп калган? 323. 323 000 километр. Алыптыр. Болуптур мейли. Бул жакта Дамас 2 да турат экен, ушуну көрсөтөйүн. 2006, газ бензинде. Баасы канча болуп атат? 200 000 сом. Дамас 1. 2000-жылы чыгарылган, объему 0,8, газ бензинде, 130 000 сом. Арка тарабында көрсөтүп коелучу. Мына бир эле апта болгон алып келгенине Кореядан. Лабо 2015-жылы чыгарылган, газ. Родная краска. Родная краска дейт ээси. Эч нерсе деле кылбадыңарбы? Жок. Кореяда келген боюнча да. Полировкаладык жана жууп тазалап эле койдук дейт. Так. Баасы канча болуп атат эми? 430 миң кеми бар. Аркасы сандыктары ham бар. Сандыктары дагы бар дейт. 420 миң сом деп атыптыр. Баасынан баштадык. Свежий да бул дагы, а? 2 ай болду. 2 ай болду дейт. Алып келгенде 2016, 420 миң сом. Дөңгөлөктөрү дагы жакшы. Жана ушул эле адамга караштуу. Бул 2 күн болду дегенде. 2 күн? 2 күн эле болду дейт. Вагондон түшүргөн. 2017. Бунун баасын канча деп атасыз? 450. 450 миң. Пульттары ham бар. Пульттары заводскойбу? Кореядан келген. Кореядан. Көрсөтүп коюңуз. Мына корейский өзүнүкү. Мына мындай ачат. Центр замогу менен экен. Мына жабат. Болду, жакшы. Пробегин айтып коюңуз. 200 миң пробег. 200 миң. Бул канча? 450 миң сом. Так. Дамасты канча деп атасыздар? Баасы 260 миң. Ушу Дамасты көрсөтөлү. Дамас 2 экен. 2005, газ, бензинде, 260 миң. Дөңгөлөктөрү арканкысы кышкы. Алдыңкылары жайкы. Үчүнчү катардагы отуруучу да бар экен, көбүнчө жок болуп калат эле. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушу менен бул видеобузду жыйынтыктайлы. Башка видеолорубузду көрүңүздөр. Эгер башка маркадагы, башка модельдеги унааларды кааласаңыздар, мен сөзсүз түрдө аралаштырып, ар түрдүү кылып тартканга аракет жасаймын. Бул видеодо таппасаңыздар, башка видеодо сөзсүз табасыңыздар.